17.2, үчүнчү, төртүнчү сүйлөмдү аткарып берсеңиз, көрөлү. 17. Mike and Judy are Brazil. How long have been Mike and Judy in Brazil? Окей, кыргызча которобуз. Майк жана Джуди Бразилияда. Бразил. Экран чоңойтоюн, көрүнбөй атат экран. Бразилияда. Майк жана Джуди качантан бери Бразилияда? Окей, next, кийинкиси. Diana is learning Italian. Диана итальян тилин үйрөнүп. How long has Diana learned Italian? How long? Диана качантан бери итальян тилин үйрөнүп атат? How long has How long Diana has been learning болот да, үйрөнүп атат канчадан бери? Learned Italian. Жок. Learning Italian. Has, мындай уксаңыз: How long Diana, how long has Diana been learning дейсиз да. Been, is бар да бу жерде, ошон үчүн been коюлат да. Been Ооба. learning Italian. Кийинки My brother lives in Germany. Менин агам Германияда жашайт. How long has my brother been living in Germany? Living in Germany. Эми туура болду. Туура болду, э? Жакшы. Пересдача деп айтайын деп аттым эле да. Ой, кыя туруңуз. Так, Бүтөт. 9-ду да аткарып бериңиз. Жакшы болсо, кийинкиге өтөлү. I have a motorbike. Менин мотоцикл болобу, motorbike? Ооба. Мотоциклим бар. How long have you been a motorbike? Качантан бери сенде мотоцикл бар? А сиз канчадан бери сен мотоциклсың деп койдуңуз да англисче. How long have you been? Жок, been деген ошол сенсиң деген сөз да. А сенде бар деп айтасыз да, have ти коюшуңуз керек да. How long have you How long had? have you have a motorbike? Have you? How long have you have a motorbike? Ошондо have эки жолу. Have you had болот да. Had a motorbike. Жаман калтырадым. Ошондо эми have ти могул биз мисалы үчүн этишти өткөн чакка коюп атабыз да, ошондо have ти коесуз. Ошон үчүн have өткөн чакта. Просто эки жолу have болуп калып эле көбүнчө эме кылат да, ал өзү ошондой, ооба. Бул бир жолу этиш катары, экинчи жардамчы этиш катары кетет да. Had a motorbike болот экен да. Had. Так, анан 20 болчу экен, э, 20-ны көрөлү. Бирок сиз могул өтүп аткан темаларды кайра кайталашыңыз керек да, анан кайра общий 30-темага келгенде кайра общий бир бүт сурайбыз да. Кайталап атам эми убакыт болгондордо. Так, окей, так, анда жакшы, кете берели. 20 точка, могу неме экен, э, 20.3, алтынчы, жетинчи сүйлөмдү аткарасыз. Алтынчы, 20.3. These houses are very old. They were үй жактан табабыз, а? Үстүнөн коесуз этиштерден. The houses are very old. They were built, курулган да, built about 500 years ago. Бул үйлөр аябай эски. They were built about 500 years ago. Алар 500 жыл мурун курулган. Many American programs are shown on British television. Shown on British television. Көптөгөн америкалык программалар британиялык телевидениеде көрсөтүлөт болобу. Жакшы. Так, 21.4, алтынчыны аткарып бериңиз. 20. My sister get married next December. My sister is getting married next December. My sister is getting married December. Менин эжем кийинки декабрда турмушка чыгат. Жакшы. I am going to экен, э, кийинки. I'm going to. Кыргызча кандай которулат экен ошондо? I'm going to. Мен кылайын деп жатам. Туура, үчүнчүнү аткарып берсеңиз, 22.4. John's university course begins in October. Джондун университеттеги курсу октябрда бүтөт. Башталат, э? Башталат. He is going to begins, башталат. He is going to study engineering. Так, окей, которобуз. Ал мындай инженерликке окуйн деп атат. Туура, азаматсыз, эң жакшы. Китеп менен оңой экен, агай. Китеп менен кыйла эле жеңил болот экен дейм. Жакшы. Телефонго караганда. 23.5. О, китеп жакшы да негизи. Бешти аткарыңыз, бешинчи сүйлөмдү аткарып бериңизчи, көрөлү. Why are you putting on your coat? Бул эме, туура эмесин табыш керек экен, а? Ооба. Эмне үчүн сен эме, пальтоңду кийип алдың? I'm going. Кийип атасың дейт, э? Кийип атасың. Are you putting, кийип атасың. Putting болобу? On your coat. Putting, putting. Пальтоңду кийип атасың. Putting, туура эле окудум. I am going out. Мен сыртка чыгып баратам. Бул жерде I am going out туура болот. Эшикке чыгайын деп атам болот да. Ооба, сыртка чыгайын деп атам эшикке. Так, жакшы. Will экен кийинки. Булар эми уже, көрдүңүзбү, 20дан баштап оңой болуп кетет, 30га чейинчи. Бир аз. Жеңил эле болуп калдыбы бул жагы? Э? Бир аз жеңил болду. Ошо эми. 24.3, бешти аткарып берсеңиз, көрөлү. How do you usually go to work? Бул сен адатта иш жумушка эмне менен же кантип барасың, эмне менен барасың? Wrong или right? I drive. Мында бул right, it's right. I drive. Мен айдап, мындай минип барам, машинада, рульда барам дегендей. Окей, жакшы. Can, could. Аяка өтпөдүм, агай, ошол. Бияка жете элексизби? Макул, анда дагы даярданып келе бериңиз. Анан диалогторду уже тапшырышыңыз керек. Уже 30-юниттен ары эгерде диалог тапшырбасаңыз, сурабайм да. Ошондуктан уже диалогтордун айтып бересиз. Анан уже камераны күйгүзүшүңүз керек болот. То есть уже бизди, камераны карап, диалогторду айтып бересиз. Ошол жерде диалогдон карасаңыз, 23-диалог эң узун диалог. Ошол көбүнчө баягы студенттер жаттаганда бир жума жатташат да анычы. Ошондо сиз ошол диалогду жаттаганда 10 минутта сүйлөйсүз да. Ошо диалог бир үч төрт барак да, алчы үч төртпү, ушундай өтө узун. Анан ошону 10 минутта сүйлөп бересиз да түз эфирде, могу экранга. Ошондо уже ага чейин пока уже айтып тапшыра башташыңыз керек да диалогторду. Алыстан. Так, жакшы, макул, анда даярданып келе бериңиз. Пока диалогторду эми пока WhatsAppтан дагы тапшырып койсоңуз боло берет. Баягы видеого айтып берип, WhatsAppтан жөнөтүп койсоңуз боло берет да. Видео кылыппы? Ооба. Анан ошол 23-диалог сөзсүз моундай экранга айтып бересиз да. Англисчесин гана жатташым керек да, э? Жок, англисчесин айтып, кыргызча которуп турасыз да. Курсту бүткөндө котормочу деле боло берсеңиз боло берет. Буюрса. Макул анда. Болуптур, рахмат. Так, кийинки Розагүл Туранова, микрофонду жандырсаңыз болот. Так, эме жок экен, э, микрофон иштебей эле экен. Так, хорошо. Так, микрофон иштебей аткандардыкы эме болуп калат да. Азыр дагы бир жазып коеюн сол жак. Так, дагы ким тапшырат? Кол көтөрсөңүздөр, мен микрофонуңуздарды жандырып берем. Зинаида менен Розагүл эме экен, э? Роза Гүл Туранова, микрофонуңуз жанды, күйгүзсөңүз болот микрофонду. Роза Гүл, сиз күйгүзсөңүз болот, сизге уруксат бердик. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Азыр бир мүнөт, так. Мен угулбай атты эле, эми угулду да. Ооба, үйрөндүңүзбү? Сол жак ылдый жагында наушник бар, ошону басыш керек да, наушниктин сүрөтү. Ооба. Так, сиз кайсыл сабактарды тапшырасыз, даярсыз кайсыларга? Азыр эми кошулдум, азыр кичине эме кылып. Так, макул, кийинкиге. Так, Кымбат эже, сизге микрофон сиздики деле өчүк окшойт. Так, азыр. Көбүнчө так тапшыра тургандар тапшырды окшойт, калгандар даяр эмеспиз, биринчи жолу келип аткан окшойсуңар сабакка. Сабактарыбыз ошондо ушул Essential Grammar in Use, ушул китеп боюнча болот. Мына бул Телеграм каналда бул китептин беш сабагы бар. Беш сабагы ошондо теманын өзү бар. Мына тема түшүндүрүлгөн, темадан кийин көнүгүүлөрү бар. Көнүгүүлөрдү да түшүндүрүп, анан кайра көнүгүүлөрдү да аткарып, кыргызча которуп, ошо беш сабакты көнүгүүлөрдүн аткарылышы менен толук бар. Сиздер ошол сабактарды көрүп даярданып, анан экинчи, төртүнчү күнү саат 9да ошо түз эфирде кайтарым байланышка чыгып, тапшырып көрсөңүздөр болот. Ошондой эле бул китеп 50-темасына чейин талданган. Жайдагы 3 айлык курста мына ушуларды карайбыз. 50-темасына чейин ар бир сабак темасы түшүндүрүлүп, анан талданган толугу менен. Курс айына 1000 сом болот. Ошондо эки жолу кайтарым байланышка чыгасыңар, анан 50 сабактын аткарылышы менен записьтерин баардыгын онлайн школадан ачып беребиз да. Андан сырткары ошол тапшырмаларды WhatsApp'тан дагы мага тапшырып, анан суроолорду берип турсаңыздар болот. Ошондой эле онлайн школабыздын ичинде тесттер дагы бар. Ошол тесттерди дагы тапшырасыздар. Так, Мээрим, микрофонду жандырсаңыз болот. Агай, начинающийлерге задание барбы? Начинающий кайсы, жанагы нөлдөн баштаган боюнчабы? Силер бүгүн баягы жеке кабинет алдыңар, по-моему? Ооба, алдык. Эме кыласың. Так, Мээрим, сеники китепти жөнөттүм жана ошол китеп боюнча англис тили нөлдөн дегенде биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү сабагына даярданасың. Кийинки төртүнчү күнгө келгенде мен китепти ачам, мага окуп бересиң да бул жактан, э? Ошол сабактарды көрүп даярданып келесиң. Макул. Рахмат. Жакшы. Мээрим биздин быйылкы группадагы эң жаш катышуучубуз. Мээрим төртүнчү класста окуйт. Былтыр дагы эң жаш катышуучубуз бар болчу. Ал дагы төртүнчү класс болчу былтыр. 3 ай окуп, ушул чоңдордун китебин 16-темасына чейин жеткен да. То есть биринчи берки китепти бүтүрүп, анан то есть кичинекей балдар деле аракет кылса жакшы мындай результаттарды көрсөтөт да. Так, дагы ким? Башка жок окшойт, тапшыра тургандар. Жок болсо анда төртүнчү күнгө даярданып келесиздер. Бүгүнкү сурай тургандарды сурадык. Так, Бакыт, микрофонду жандырсаңыз болот. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Болуп жатабы, жакшы? Ооба, жакшы. Тапшырасызбы, даярсызбы сабактарга? Же суроо бересизби? Мындай даярдандым, 7ге чейин. 7ге чейин. Так. Биринчи жетини сурап көрөйүн азыр, көрөлү. Ордунан баштайсыз. Аха, азыр. Жети суроо беришибиз керек экен. 7.1, төртүнчү, бешинчини аткарып берсеңиз, көрөлү. Бешинчи. Do you know the answer? Okay. I like as well. Do you like hot weather? Окей, кыргызча которсоңуз. I know the answer. Мен мунун жообун билем. Сен мунун жообун билесиңби? I like hot weather. Мен ысык аба ырайын жакшы көрөм. Do you like the... Сен ысыкты баягы жакшы көрөсүңбү? Окей, жакшы. Так, next, кийинкини кара. Так, алтынчы юнит э, 6.4, алтынчы, жетинчи сүйлөмдөрдү аткарып бериңиз. It's a cheap hotel. Эмне кылуу керек? It's a cheap hotel. It doesn't cost much to stay there. He likes football, but he doesn't go. He doesn't. He doesn't play. He doesn't play very often. Окей, play туура. Которобуз, сразу эле которгула. It's a cheap hotel. Бул арзан отель. Бул көп акча турбайт отель. Көп акча коротулбайт. He likes football. Ал футбол ойногонду жакшы көрөт. He doesn't play. Ал көп бат бат ойнобойт. Окей, туура, жакшы. Так. 5.2ни аткарабыз. Так, бешинчи, алтынчы сүйлөмдү аткарып берсеңиз, көрөлү. Бешинчи, алтынчы. Whether complete the sentence, use with water boils at 100 degrees Celsius. In Britain is суу 100 градуста, 100 градус Цельсияда кайнайт. Окей. In British the banks open at 9:30 in the morning. Британ банкы 9:30да, эртең менен 9:30да ачылат. Так, 10ду аткарабыз. 10. Tina is a teacher. She's teach a mathematics to young children. She teaches болот, э? She teaches. Окей. Так, жакшы, бул жагы жакшы экен. Өткөндө булар тапшыргансыз эми, төрттөрдү тапшырдыңыз беле? Жакшы тапшыра албай калгам. Үчтү тапшыргам да. Анда төрттү да, төрттү тапш. Так. 4.1, үчүнчү, төртүнчү сүрөттөрдү аткарып беребиз. Котормосу менен сразу. Why are they laughing? Алар эмнеге күлүп жатышат? What is it eating? What is he eating? What is What is he, yeah, what is he eating? Ал эмне жеп жатат? Бешти датка, беш, алтыны даткап берсеңиз. What are they looking at? Алар эмнени карап жатышат? Why is she crying? Ал эмнеге ыйлап жатат? Сен эмнеге англис тилин үйрөнүп атасың дегенди которуңузчу англисчеге. Why are you learning English? Окей, жакшы, макул. Кийинки сабакка даярданып келе бериңиз, 10-унчу юнитке чейин, мүмкүн болсо. Жакшы. Так, суроолоруңуз барбы мага? Болуп калган убакта WhatsAppтан сизге неме кылам. Макул. Так, жакшы. Так, анда пока бүгүнкү эфирибиз ушул болду. Кийинки төртүнчү күнгө даярданып келе бериңиздер. Биринчи жолу кирип аткандар, демек, ошол Телеграм каналдын өзүндө да үстү жагында сабактар бар, бешинчи темага чейин акысыз турат. Ошолорду көрүп, акысыз да тапшырса болот. Андан аркысы уже платный курс. Андан кийин жеке, личный, вот Телеграмга дагы, личкага дагы келет. Анда сабак бүттү, саламатта тургула. Төртүнчү күнү саат буюрса 9да жолугабыз.